Мы будем продолжать это торжества, этого прекрасного вечера, друзья. Не покидайте, со спокойной душой сели, покушайте, уважаемые друзья, все в порядке. Добрый вечер, граждане и гости Российской Федерации. Внимательно меня послушайте. Работает полиция Главного управления ГИО МВД России по Красноярскому краю. Всем находящимся здесь предоставить документы для проверки. Прошу сохранять спокойствие. Обращаю ваше внимание, что в случае неповиновения или оказания сопротивления может быть привлечены к административной или уголовной ответственности. Спасибо за внимание. Do'st bor, dushman bor, shuning uchun Xudo xohlasa bilan Наехали там это, переезжать, переезжать. Куда? Куда? Стоять. Куда не проверено? Слева, да? Сейчас мы проверим, все ли в порядке. Дальше. Вот это и другое комиссию предоставить. Она не... Ассаламу алейкум, менің атым Асхат, жұбайым Сымбат, ұлыбыздың аты Байхан. Бізге 3 ай болды. Жақында балабызға ауыр диагноз қойылып, тез араның ішінде бауырын алмастырыш керек деген диагноз қойып берішті. Ошого Турция мамлекетінде $50.000 операция жасалат екен. Biz 1,5 aydan beri больницада жүрөбүз. $50.000 биз үчүн чоң сумма болгондугуна байланыштуу. Канча аракет кылсак да өзүбүз тез аранын ичинде чогултууга мүмкүнчүлүгүбүз болбой атат. Колуңуздардан келишинче балабыздын өмүрүн сактап калууга жардамыңыздарды бере кетсеңиздер жакшы болот эле. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Амансыздарбы? Бул видеону баарыңыздар көрдүңүздөр окшойт. Тойдо болгон окуя, тойдо милициялар мигранттардын документтерин текшериптир деп. Но бул жерде той эмес. Мен биринчи көргөндө таң калдым. Ушунчалык чоң масштабтуу той болбосо керек эле Россияда депчи. 60, 70, 100, ашып койсо 150 адамга чейин чогулат да той болгондо. Анан мынчалык 600га жакын инсан тойго барбаш керек эле депчи. Мен көрсө бул той эмес, жөн эле концерт экен. Концерт ошол кошуна өлкөнүн атактуу берүүчүсү концертке келген экен да. Москвада таксопарктар көп, бирок татыктуулары аз. Биз сиздерге эң татыктуу болгон таксопартты сунуштайбыз. Белес парк. Таксопарктын проценти болгону 1%. Бул парктын эң өзгөчөлүгү электронный путеводителдерин өздөрүнүн айдоочуларына берип жатат. Сиз дагы парковой самозанятый болуп Белес паркта иштесеңиз, анда сизге дагы электронный путеводителдерди берет. Баса, путеводитель алсаңыз 2%, без путеводитель 1%. Таксиге керектүү бүт документтерге жардам берет. Кисарт жана башка документтер. Андыктан келиңиздер, иштешели. 600дөн ашуун туугандар. 600дөн ашуун эл чогулган концертке, анан милиция кызматкерлери келип, ошол документтерин текшериптир.
документи таза эместерди алып кеткен, документ тазалар кое бериптир да. Ошон үчүн колдон келишинче документтерге сак боло тургандар аман эсен бөтөн элде жүрөбүз, бөтөн жерде жүрөбүз. Тынч үйүбүзгө аман эсен кеткенде насип кылган болсун. Байкотастар, жакында эле дагы ушул жаңы сунуштар, жаңы мыйзамдар сунушталып атат. Мигранттар эми өзү эле келсин, иштей турган мигрант өзү келсин, үй бүлөсүн алып келбесин. Запретил бы мигрантам ввозить в страну свои огромные семьи. Когда мы приходим в учреждения медицинские, социальные, они перед нами сидят. Когда они создают беспорядки в школах и многое другое, это сегодня действительно кровоточащая ситуация. Бала чакасын алып келбесин, өзү келсин, иштесин, кетсин. Бала чакасын алып келип, үй бүлөсүн алып келишин кереги жок деген бир сунушталып атат да. Балким бул сунуштар мыйзам ченеминде, мыйзам деңгээлинде колдонулуп калса да, үй бүлө менен дагы келиш бир аз түзүгү эле кыйын болуп калат тугандар. Ошол аман эсен жүрүңүздөр, өзүңүзгө сак болуңуздар, бөтөн элде, бөтөн жерде иштеп, кандай ниетте келген болсоңуз, ошол ниетиңизди ишке ашырсын тугандар. Тынч, аман, өзүбүздүн мекенибизге жетүүнү баарыбызга насип болсун. Бөтөн элде жүрөбүз, ошол жактын законун сыйлап, мыйзамын сыйлап, документтерибизге сак боло тугандар. Ар бириңиздер үйүңүздөрдө күтүп аткан инсандар бар. Ошол инсандардын жанына баралы аман эсен, бар болуңуздар. Важнейший вопрос, который нам сегодня ставят люди, это миграция. Мы недавно были в Новосибирске, я посетил за последние несколько недель 17 регионов. Мы приняли участие в открытии станции «Спортивная», которую открывали последние 50 лет, слава богу, она открылась. Много сделал полпред президента в Сибирском округе Анатолий Анатольевич Серышев, вот, команда губернатора. Но вместе с тем мы выехали в так называемое, извините, так оно называется, жители так назвали, Хилокское гетто, это микрорайон Ленинского района Новосибирска, где живут мигранты, антисанитария, хамство, аморальное поведение. Сегодня надо сказать, что многие законопроекты ЛДПР в плане нормализации ситуации в сфере миграции, о чем постоянно говорят люди, уже приняты. Вместе с тем, наше предложение, я предлагаю его поддержать всем парламентским партиям, всем фракциям в Государственной Думе о введении ограничения на въезд в страну семей мигрантов, не имеющих гражданства России. Эти огромные семьи въезжают, дети создают беспорядок в школе, очереди в медицинских, социальных учреждениях. По разным оценкам мы сэкономим десятки миллиардов рублей, кстати, если не будем бесплатно учить и лечить. Ты приехал зарабатывать деньги, приезжай, но твоя огромная семья здесь ни при чем. Причем те деньги, о которых я сказал, из регионального бюджета. Регионам сегодня надо помогать. Так, миграция. Действительно, многие решения приняты. Надо добиться их исполнения. Это чувствительная сфера очень для граждан. И власть не на федеральном уровне, не на местах не должна делать вид, что проблемы не существует. Есть эти вопросы, их нужно решать. Но решать невозможно будет, если постоянно не держать их в поле зрения. Это точно совершенно. Значит, дальнейшее совершенствование принятых решений востребовано, и буду вам благодарен, если поступят какие-то конструктивные предложения. Не знаешь русский язык? Приехал заниматься криминалом, тебе не место в стране. Мы должны сделать так, чтобы трудовые мигранты не везли сюда свои огромные семьи. Мы будем бороться и с подобными преступниками среди мигрантов, и с теми коррупционерами, которые наводняют страну мигрантами, которым здесь не место. Долой из России, если не готов жить по нашим нормам и правилам. Ассаламу алейкум. Менин атым Асхат, жубайым Сымбат, уулубуздун аты Байхан. Бизге 3 ай болду. Жакында
балабызга оор диагноз коюп, тез аранын ичинде боорун алмаштырыш керек деген диагноз коюп беришти. Ошого Турция мамлекетинде $50.000 операция жасалат экен. Биз 1,5 айдан бери больницада жүрөбүз. $50.000 биз үчүн чоң сумма болгондугуна байланыштуу канча аракет кылсак да өзүбүз тез аранын ичинде чогултууга мүмкүнчүлүгүбүз болбой атат. Колуңуздардан келишинче балабыздын өмүрүн сактап калууга жардамыңыздарды бере кетсеңиздер жакшы болот эле.